Өлкө башчысы Садыр Жапаров 19 июль күнү өзүнүн социалдык тармактагы баракчасында ID-картаны акысыз алмаштыруу боюнча акция жарыяланганын билдирген. Президенттин тапшырмасы азыркы күнү аткарылууда. Акцияга катышкандардын катарында Анаржан Наркулова дагы бар. Ал 2015 жылы алган паспортун жаңыга алмаштырып жатат. Негизи бекер берген мага аябай жагып атат. Рахмат. Мен бул эмени мен Instagram'дан көрүп, бул жакка келип атам. Негизи Instagram'а көп кирем да. Ошол маалыматты Instagram'дан алдым. Анан үйдөгүлөр айтып калышты. Ушундай биз бекер эме берип атыптыр, паспорт берип атыптыр, барып алмаштырып алсаң болот деген. Бул жакка келдим. Рахмат, бирок аябай сонун болуп атат. 2004 жылкы үлгүдөгү паспортту алмаштыруу учурдун талабы, себеби тиешелүү талаптарга жооп бербейт. Ал эми жаңы үлгүдөгү ID-карт жарандын биометрикалык маалыматтары жана башка дагы мүмкүнчүлүктөрү бар. Ушул 1-июлдан тарта, ушул жылдын 1-июлдан тарта улуттук компания жүрүп жатат. Улуттук компаниянын негизги максаты баягы жарандарда 2004 үлгүдө паспорттарды бекер алмаштырып берүү болуп саналат. Бүгүнкү күндө 48 миңден ашуун документтер кабыл алынды. Күнүгө паспорттор берилип жатат, акысыз берилип жатат биздин жарандарга. Сары түстөгү эски паспортту дээрлик 800 миңге жакын жаран колдонот. Ал эми акысыз акцияга алмаштырууга жарандар азыр көп келишүүдө. Мекемеден билдиришкендей, бир айдын ичинде 48 миң жаран жаңы паспорттуу болушту. Элдин түшүнүү жакшы, элдин агымы мурдага караганда көп болуп калды деп айтып кетсек болот. 1-май райондук калктык каттоо бөлүмүнө күнүнө 1600 киши жалпысынан ошол өздөрүнүн жана услугаларын алганга кайрылып жатышат. А мурда болсо 1200-1300 чейин эле баягы эме болчу, азыраак. Азыр 300 көбөйүп ошондой эле баардык калктык каттоо бөлүмдөрүнө активдүү катышып жаткандары динамикасы көрүнүп турат. Эске салсак, Кыргызстанда паспорт, ID-карта жана башка документтер Учкун ишканасында чыгарыла баштаган. ID-карталарды бекер алмаштыруу боюнча акция 31 августка чейин уланат. Андан кийин паспортту адаттагыдай эле өздүк баасына тагарагы 600 сомдон алмаштырса болот. Тилек Айталиев, Бекзат Машрапов, Алтайр, Бишкек.